Бүгүн бүтүн Кыргызстан саясий партиясы 12-чи съездин өткөрдү. Анда 15 октябрда өтүүчү президенттик шайлоого Адахан Мадумаровдун талапкерлигин көрсөтүштү. Бул жыйынга партиянын мүчөлөрү, коомдук ишмерлер жана активисттер катышты. Ошондой эле конок катары белгилүү саясатчылар менен белгилүү инсандар чакырылышкан. Президенттикке талапкер катары көрсөтүлгөн Адахан Мадумаровго Ахматбек Келдибеков үч илдик бузулду деген ушак айыңдарды четке кагуу менен куттуктоо сөзүн айтты. Ишиңиздерде ийгилик, Адахан Кимсанбаевич. Жашсыз, сиз өкөңүздүн ортобуз бир жаш, сиз өкөңүздүн алдыбызда да көп, Кудайым буйруса, элибизге кызмат кыла турган көп күчүбүз бар. Эмгектенсек баарына жетебиз. Жашасын бүтүн Кыргызстан. Адакан Кимсанбаевич шайлоосуздарга ишенем, ийгилик калам. Жыйынга белгилүү куудул Рахман Рызыков келип, Адахан Мадумаровду колдоорун жана башка чет өлкөдө жүргөн жерлештерге Мадумаровду колдоп берүүсүн суранып кат жазганын айтты. Буга чейин бийлик тарабынан болгон кысымдарга мындан ары чыдабарын билдирди. Учурда чындык, сөз эркиндиги жок экенин айтып, өлкөбүздө диктатуранын өкүм сүрүп жатканы жан кейитерлик иш, деди белгилүү куудул. Сын айта берип, жаман көрүнүп, акыры парламенттен депутаттар Рахманды камаш керек, мыйзам жок болсо жазабыз деп чыкты. Атайын мен үчүн мыйзам жазат экен алар. Мен түшүнбөйм, кандай кылып жазат экен мага билбейм. Кыскасы, акыркы убактарда жалгыз ушул сөз эркиндиги деп биздин тутунганыбызга дагы чек коюлуп, залдар бекитилип, 1,5-2,000 адам келсе спорт ордосун жаап коюп, бүгүн бирден мероприятие болот деп. Эшикте келген кара картаңдар темсилеп циркке чейин келип ошол жерде концерт коюп бердим. Бүтүн Кыргызстан партиясынын 12-чи съездине чет жерде жүргөн эмгек мигранттары да келишкен. Москва шаарында эмгектенген Мирлан Мырза Адахан Мадумаровду колдойм деди. Анткени мигранттардын жашоосу өтө кыйын. Ал эми Москвада болгон жыйында Мадумаров чет жактарда жүргөн мигранттардын баарын өз өлкөбүзгө, Кыргызстанга алып келем деп сөз бергенин эстеди. Ошол жерде Адахан Кимсанбаевич жообун айтты да. Мен силерди алып кетем деди. Ошол жерде кол чаппаган адам болгон жок. Бүт бардыгы кол чапты. Баарына жакты бул нерсечи. Себеп дегенде мага да жакты ал нерсе. Мигрант болуп башка жерде иштеген бул азап. Мигранттардын жашоосун угуп көрүп жүргөн Жамиля апа балдары жалдырап ата энесин күткөн окуялар көп экендигин айтып, эне катары чыдай албай көзүнө жаш алды. Эми биз ар бирибиз өз доошубузду сактап калууга жан дүйнөбүздү аябайбыз. Биз менен эсептешпесе бийлик башка жака барат. Кечирип койгула, мен дагы бир жолу айтам. Сооронбайды биз жакшы билебиз. Сооронбайды Ташкентке тийип барсаң да мындан президент чыкпайт. Рахмат, жакшы кылды. Съездин жүрүшүндө жарыш сөзгө чыккандар баардык кыргызстандыктарды акчага азгырылбай татыктуу президентти тандап добуш берүүгө чакырышты. Өз ой пикирлерин билдиргендердин көпчүлүгү азыркы бийликке да катуу сын айтышты. Ал эми Адахан Мадумаров президенттикке аттанаардан мурун мындай чечими катуу ойлондурганын жашырган жок. Мен көрбөгөн, мен бир да ирет сүйлөшпөгөн азаматтар келип, агалар, эжелер, инилер, карындаштар келип, ушул жолго барышыңыз керек деп атканы түн уйкуну жоготту. Мен орозодо 30 күн орозо кармакта мындай кыйналган жокмун, ушундай чечимге келердин алдында. Анын үстүнө жана Ахмат Келдибекович айтып аткандай, кезиктин үстүнө кезик, үстөккө босток. Үчөө тараптыр, үчөө үч жакка кетиптир, тигиндей болуптурмун. Тилегим таш капсын ошонун баары. Бүтүн Кыргызстан партиясынын баардык делегаттары Адахан Мадумаровду президенттикке талапкер катары бир добуштан көрсөтүшүп колдошту. Карагыла мадат комиссар, жокпу каршы? Калыс ким? Рыскүл Жайлобай кызы, Азамат Бакиров, Next TV. Президентке тапшырсаңыздар.